Ассалам алейкум, туугандар! Ушул 200 квадрат метр үйдүн отоплениясын бүтүрүп бердик. Биринчи этаж, экинчи этаж. Самотек система, наружный темир менен. Үйгө киргенде эле 15 кабыргадан бирөөнү, бул жака, то есть 14 кабыргадан бирөөнү, а бул жакта эркер комната экен, 8 кабыргадан бирөөнү, 5 кабыргадан үчөөнү. Эркер комната полностью, трубалар уровеньде, бүт баары самотек иштеп атат. Азыр свет жок, умный котел коюлган. Бул жагында зал, чоң зал. Залга 10 кабыргадан экөөнү, эркер комнатага бештен экөөнү. Бул жагында спальня, 15 кабыргадан бирөөнү коюлган баарына. Ушундай болуп, наружный болду. Бул жагында лестница жасалып эле экен экинчи этажга чыкканда эле. Бул жагын көрсөтөйүн. Экинчи этажга лестницадан чыгып кетип атканда 10 кабыргадан бирөөнү коюлган. Этажга лестницадан чыктык, чыкканда эле 15 кабыргадан, 14 кабыргадан бирөөнү коюлган, 15 кабыргадан бирөөнү коюлган. Бул жакта биринчи этажга эле окшош: беш кабыргадан үчөө, сегиз кабыргадан бирөөнү. Бүт баары алюминий радиатор, боковой ребросу алты ребро, 12 килограммдык алюминий радиатор, снимающий вентилдер менен коюлган, разъемный. Кышында дагы ремонт кылса, бул жерде, мисалы, бул эле радиатор чыгарып алат, калганы иштеп турат. Ремонт кылып болгондон кийин кайра коюп коет. Разъемный вентилдери бар бүт баарынын. Бул жер коюлган, лестницанын түбүнө ушул. Бул жакта экинчи этажда чоң зал, биринчи этажга эле окшош, биринчи этаж менен экинчи этажга окшош экен: 10 кабыргадан экөөнү, беш кабыргадан үчөөнү. Ушул, туугандар, буюрса, бүтүрүп бердик, самотек иштеп атат. Үйүнөн чыгып эле арка жагында очоктор болот экен, бул жакта санузелдер. Кийинчерээк котельный ушул жерге болду. Бул жерлер потолок болуп, общий обшивать этилип жабылат. 35 киловаттуу Вольф котел коюлду. Компьютерлар жаңы келип калган, жакшы компьютерлардан. Свет бар маалда умный жылык иштейт, цифровой. Каалаган температурага койсо, өзү өчүп жанып иштей берет, ичинде көмүрү болсо эле. Свет жок маалда ушундай самотек система болуп калат, жөнөкөй печка болуп калат. Ушундай түбүн ачып коюп эле, бул жерде мынандай бурап коюп туруп эле ачып койсо, от күйө берет. Мына, мисалы, от күйүп атат, самотек иштеп атышы. Жакканыбызга, текшерип алганыбызга 2 саат болуп калды. Бул жерде отту өчүрүп койгон экен, азыр мен кайра келип жактым. Температура 55те турат, самотек иштеп атат. Азыр бүт баары изоляция болот, бул жерлер оролот. 32 8 циркуляционный насостор, фильтрлер, сливнойлор бүт баары коюлган. Моору прямой. Ушул, туугандар, бүтүрүп бердик, буюрса, баары жакшы. Мисалы, бир мешок көмүрдү салса, 12 сааттан 18 саатка чейин жетип берет, 24 саатка да жетет. Бул жерлерде обороту, күл алып, күл тазалай турган жерлери, отту күйгүзө турган жери, тартмайы күл ала турган. Ушундай, туугандар. Свет бар маалда цифровой карайт, свет жок маалда механический термодатчикке карап, 60тан 70тен ашырбай жага берет, самотек иштей берет.